Ассаламу алейкум, Сузак Ньюстун катталуучулары! Мына, бизде жаңылык: отработка май менен жана турган печка. Отработка май эмне дегендерге башынан эле түшүндүрүп өтөйүн. Отработка май бул машинадан чыга турган мусор майлар деп коебуз, моторунан чыгат. Каяктан тапканга болот десеңер, отработка майды любой замен маслодон издеп тапсаңар болот. Ошол жерлер даже отработка майды бекерге эле берип беришет. Буну май расходу саатына 800 грамм, 200, 150, 200 квадратка чейин жерди ысытып берет. Бул эмне иштерди аткарат дегендерге, бул печка аркылуу силер тамак жасаганга болот, чай кайнатсаңар болот, бир нерсени ысытканга, кызытканга, ошого окшош иштерге өтө оңой, үйлөрдү ысытканга. Буну көбүрөөк устаканаларга, парниктерге, ангарларга, гараждарга, даже автосервистерге алып кетишет. Ошо устаканалар көбүрөөк алат өзү негизи. Бул печканын баасы 7500 сом. Толугураак маалымат керек болсо, видео түбүндөгү номерге чалыңыздар. Кааласаңар, прямой чалгыла, кааласаңар, WhatsApp аркылуу чалгыла. Баарыңарга рахмат, сиздер менен Сузак Ньюс болду.